Лесной айылынан 18,5 соток жер аянты сатууга чыкты, туугандар. Экрандагы номерлерге түз эле байланышып сатып алсаңыздар болот. Баардык документтери таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет. Бул дарекке келүү үчүн сиздер Бишкек шаарынан Манас аэропортун көздөй бара жатканда ушул Манас айылына жетпей эле «Ак жол» деген заправканын жанынан сол тарапка мына ушул Лесной айылына бурулуп келесиздер. Бул Лесной айылындагы центральная көчө, жетинчи дарек болуп калат. 2ГИС навигатор менен издеп келсеңиздер болот. Участоктун баасы 87 000 долларга коюлду, кеми болот, туугандар. Жакшылап соодалашасыздар. Экрандагы номерлер ээсинин номери, түз эле чалып байланышыңыздар. Бул жерде, жакын жерде бала бакча дагы бар. Кааласаңыздар, чоң трассага дагы жакын, түз эле шаарга дагы бир аз эле убакытта жетип барсаңыздар болот, туугандар. Участок издеген жакындарыңыздарга мына ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Сиздерге четинен көрсөтүп берели. Бул жердин документтери таза, свет тартылып келинген, эки жерден суу чыккан, туугандар. Кааласаңыздар, бул тарапта мал чарбачылык кылсаңыздар дагы болот. Өтө ыңгайлуу участок менен бир чоң сарай салсаңыздар дагы болот. Бул жагында эски үйү бар. Бир аз жашап турсаңыздар дагы болот. Эгерде келип туруп, сразу сүрүп туруп, бир чоң үй салсаңыздар дагы болчудай. Бул жагынан болсо бир тапчаны дагы коюлуптур, туугандар. Сиздерге участоктун размерин, планын бир катар көрсөтүп коеюн. Мынакей, туугандар, мына ушундай турган участок, көрдүңүздөрбү? 18,5 соток жер аянты, туугандар. Документтери таза. Бул жак жагы болсо, мынакей, мына бул жерден, ушул сарайдын бурчунан, аркы бурчунан, анан түп түз өйдөнү көздөй кетет экен. Бул жак жагы болсо, мына күн батыш жагы, мына бул забордон барат дагы, туалеттин аркы тарабынан болсо, мына бул бак-дарактан бурчу болуп калат. Андан ары түз кетет, туугандар. Эки жерден суу чыгыптыр, свет тартылып келинген. Келип эле бир чоң сарай салсаңыздар дагы болот, бир чоң үй салсаңыздар дагы болот. Өтө сонун, туугандар. Анан бул жак жагына болсо малина дагы эгип коюптур. Келип бир катар чабып, чөптөрүн отоп караган болсоңуздар, жакшы сорттогу малина эгилген дейт, туугандар. Баасы 87 000 доллар деп коюлду, кеми болот. Экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышасыздар. Мал чарбачылыкка кенен участок издегендер болсо дагы өтө сонун. Же болбосо шаардын ызы чуусунан алысыраак жашайм, кененирээк жерде кененирээк участок керек дегендер болсо дагы өтө жакшы вариант, туугандар. Кимге кызык болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышасыздар. Участок издеген жакындарыңыздар болсо, мына ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.